Tört sabır jazdım. Albette sizler için de öte bir paydalı. Ömür degen, uakıt degen de oğunuzlar. Eki jolu kaytala okuyum. Uakıt tez. Mümkünçülük az bir ok. Uşun çalık şaşılganı kızıktay. Ömür emne kabır taşta jazılgan. Eki jıldın ortosunda sızıktay. Kaytala baytam. Uakıt tez. Mümkünçülük az bir ok. Uşun çalık şaşılganı kızıktay. Ömür emne kabır taşta jazılgan iki jıldın ortosunda sızıktay. Mana şularды жазып, эми биз эми акындар бир жазсак бир байлык тапкандай сүйүнөбүз. Мына ушул ырды жаздым дагы. Чында өмүр үчүн жазып бат өтөт экен. Бир 80'ге чыккан юбилейдин апанын тоюна апаратам. Балдарынын достору, аяш уулдарына микрофон берип сөз бердим. Ошондо эми балдары да биз сыяктуу эле. Ошол чоң эле болуп калган балдары эми 80'ге чыккан кемпир эненин юбилей тоюнда каалоо тилек айтып, бирөөсү кызыкча суроо берди. Эне, кантип 80'ге чыктыңыз? Тагырагы 80 жылдык өмүргө 80'ге кантип жеттиңиз? Узак жашоонун сыры эмнеде дегиси келди го. Ушун суроо берди. 80'ге кантип чыктыңыз эне деди. Деди эле жанагы эненин сөзүн караңыз. Оң кулак сол кулак менен угуңуздар, сабак болсун. Ошол 80'ге чыккан юбилейде энеге суроо берди. Эне, кантип 80'ге чыктыңыз? Эненин жообун караңыз. Балам, мынау досуңар азаматтын жайлап койгон шымын жууп жайып кургагыча 80'ге чыгып калдым да деди. Эне кополураак айтты. Мен эми бир аз адабий уят болбосун деп айттым, бирок эненин сөзүн болушунча айтайын. Мына балаңардын досуңардын чичип койгон шымын жууп жайып кургагыча ушинтип 80'ге кеп калдым деди. Dedile belki dostları azamattın üstünden gülü başladı. Ve sen şundayı boğansın depçe. Amen bolsa enenin sözünü oylana başladı. Karanız. 80 yıllık ömürgü balanın bulgap koygun şımın cuup, cayıp, kurgakçı 80'ge geldim de cevap verdi. Uşunçalık bat ötöt ömür degen bir cevaptı verdi çındığında anarklar bolsa azamattın üstünden gülgün boca kalıp gitti. Amen bolsa 80'ge çıkan ömürdü bir баласынын шымын жууп кургатып кургаганга чейинки аралыкты түшүндүрүп койгонуна таң калдым. Өмүр кыска. Ошондон келиңиздер. Убакыт тез, мүмкүнчүлүк аз бирок. Ушунчалык шашылганы кызыктай, өмүр эмне кабыр ташта жазылган эки жылдын ортосундагы сызыктай.